Так, канча болду машина? Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, 10. Аппакай. Масло экен баардыгы. Я. Жалал Абаддык туугандардан Ош шаарынын элине белек дейт. Ноль пробег. Ноль пробег пи? Я. 50. 50 километр, 30 километр. Ноль считается. Биздин урматтуу журналисттер ушул 10 машинени Жалал Абаддык туугандардын атынан мен акем Асылбек акем белек кылып, Ош шаарынын элине, Ош шаарына белек кылып тартуулап отурат. Асылбек аке, бир сүйлөп коюңуз. Ассаламу алейкум. Шаарынын, Ош областынын эли, биз Жалал Абаддык туугандарына топтолуп, ушул 10 машинаны Ошко, Жеңишбек экөөбүз ушунчалык Ошту карап, көтөрүп, поддержка катары биз ушул 10 машинаны подарка алып келдик. Ош эли, Ош шаары гүлдөй берсин. Сизге күч кубат, ден соолук, Кудайым ооматын берсин. Рахмат чоң, рахмат. Алып кел, ключтерди бер. Рахмат чоң, чоң рахмат. Мынакей, 10 машина белек. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. 10 машина. Булар эми кайсы болот? Бул биз Ош шаарына ВИП такси болот. ВИП такси эмес, ВИП да, ВИП такси болот. Анткени бизге жанагы 53 таксибиз бар, ак цветтеги мурдагы келгендер, алар такси, а булар ВИП такси, булар өзгөчө да, булар, көрдүңөрбү, бул эмесин. Кооздугун көрдүңөрбү? Самый современный. Могу машинанын чыкканына могу айдын 20-июлда чыгыптыр. 20-июлда. Чоң рахмат. Ош шаарына экологиялык таза унааларды белекке берүү аркылуу Ош шаарынын социалдык экономикалык өнүгүүсүнө, заманбап жүргүнчү ташуу кызматын уюштурууга кошкон зор салымы, коомчулукту мекенчилдикке, кайрымдуулукка үндөдөгү жигердүү иш аракеттери үчүн жеке ишкер Муратбеков Асылбек Якупбековичке Ош шаарынын мэриясы ыраазычылык билдирет. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Так. Ага, калпак башыңыздан түшпөсүн. Биздин сыймыгыбыз болуп жүрүңүз. Чоң рахмат, урматтуу журналисттер. Журналисттерге жетекчи болорун азыр. Урматтуу журналисттер, бул Асылбек менин акем болот, Жалал Абаддык тууганым. Ошол Ош шаарына ушунчалык эмгек кылып атасың, эмне жардам деп айтып эле, ушу бизге техникадан жардам бериңиз, Кудай кааласа, ушул Ош шаарына такси кызматын көбөйтөлү деп макулдаштык элек. Мына 10 самый современный, жаңы, прямо заводдон келген 10 техника алып келип берди. Асылбек, өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыз. Ушу элге жасаган кызматыңыз муну да арта берсин. Чоң рахмат. Кудай кааласа, Оштун эли сизге чоң ыраазычылык билдирет. Рахмат сизге чоң. ВИП такси, эко такси деп болуп, качан ишке кирет эми, канча? Кудай кааласа, ушул эмени сентябрдын 1инен башташ ишке кирет. Сентябрдын 1инен. Кичине кагаз иштери калды, бүтүп, жанагы кайсы иштери калды эле экен? Я, приложение калды. Ошону жанагы Яндекс Такси менен иштесек, алар көп сурап атат. Азыр дагы бир өзүбүз приложение разрабатываем. Бир арзаныраак ошол приложение менен чыгат, Кудай кааласа. Рахмат чоң. Ушунча машиналар келип атат, жүздөй, 200дөй ошубузга ушунча күн ичинде. Эми ушунча машинанын чөнтөгүн салып койсо болот. Чөнтөк болот болчу, ооба. Андай кылбайбыз. Андай жок, андай жок. Кудай кааласа, бүт баары келген белектерди белек бойдон мэрияга, муниципалитетке өткөрүп атам. Сиз туура айтасыз. Мунун. Жарым эмес, баарын чөнтөгүмө салып койсом болот эле. Кудайга жакпайт. Атайын акем белек кылып алып келет десе, кантип мен чөнтөгүмө салып коймок элем? Андай болбойт, туура болбойт. Кудай кааласа, шаардын өнүгүшү үчүн баарын шаардын чөнтөгүнө түшүш керек, башка сөз жок. Рахмат чоң, ийгилик каалайм. Подаркалардын башы болсун элге. Бул таксилер баардыгы сүйүктүү Ош шаарыбыз үчүн кызмат кылат. Кудай кааласа, булар күнүнө бери дегенде күнүнө бир 2000 сом, 3000 сомдон пайда алып берет, кудай кааласа. Мындан башка эвакуаторлор иштеп атат, мындан башка базарыбыз иштеп атат. То есть бюджет образующий мекемелердин баардыгы иштеп атат, кааласа, баардыгы буквально. Мынакей, Кыргызстаныбызда биринчилерден болуп шаарыбыздагы ушундай такси, ВИП таксилерди, урматтуу шаардыктар, силердин жардамыңар менен биринчи жолу биз мынакей Ош шаарына киргизип атабыз муниципалдык таксиничи. Кудай кааласа, бул иштин башталышы болот. Жүздөгөн таксилерди алып келип, шаардын ичинде Ош, Жалал Абад, керек болсо Бишкекке чейин алып барып иштетебиз. Мынакей, ак жолтой болсун таксилер. Сизге дагы чоң рахмат, алла ыраазы болсун. Ийгилик каалайм, жакшы.